Салам достор, сіздер менен Баха FF достор, каналга биринчи жолу болуп жатсаңыздар каналга жазылып, лайк басып кетиңиздер, комментарий жазыңыздар. Ушинтип колдоо көрсөтсөңүздөр болот достор. Бул видеону досторуңуздар менен бөлүшүп WhatsApp таратып койсоңуздар суранам. Анткени Chegou a hora. Solta o som. подписчик болушуна бирок аз жолуп жатат, ошон үчүн тез чыгыш үчүн ушундай ыкмаларды колдонуп көрсөтсө болот. Короче, достор, азыр биздин бүгүнкү видеобуз Дигл менен кантип оттяжки бериш керек. One headshot деп коет. Бир касание, бир оттяжки, короче. Бир ок менен оттяжки headshot берүү. Ушундай сөз. Кеттик. Азыр достор хедшотту үстүгө жөн эле көтөрүп бербей, типа кышайтып ылыйга жана оңго солго кылып, оңго өйдө кылып көтөрүп беришет достор. Мисалы андай бериш үчүн мына тиги адам баш десек, адамдын башына кичине алсыраак кылып туруп бирсе эле ылдыйга жана өйдө кылып көтөрүш керек болот. Экинчи азыр жөн эле көтөрө десеңер, адамдын бут жагынан бирок бутуна мелдебеш керек, ама оттяжки кетип калат мына. Ушуну алып туруп эле үстүгө көтөрөбүз, башта тийип калат. Бирок тийип калышы мүмкүн, бирок тийбей да калышы мүмкүн. Анан 100% тиет деп айта албайм, бирок 60-70% тиет. Мынакей эми биз буларды тренировкага кирип алып, ушуларды эме алып көрөбүз достор. Ишке ашырып анда эмесе кеттик. Мынакей достор, өзүңүздөр көрүп өткөнүңүздөй эле буттан ылдый прицелди мелдеп туруп жана үстүгө жөн эле көтөргөндө көбүнчө ушунда хедшот кетип атты достор. Мисалы эгерде паска жана үстүгө көтөрүп оттяжки беребиз десеңиздер, анда прицелди адамдын башынан өйдө гана кылыш керек, мына ушул видеодо болуп. Анда эмесе достор, бийинки видеодон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.